1989 жылы 15 февральда Ауғанстаннан советтик аскерлерди чыгаруу башталды. Операцияны чектеген контингенттик акыркы командири генерал-лейтенант Борис Кморов жетектеген. Советтик аскерлер 1979 жылдын 25 декабрынан бери ушул өлкөнүн аймагында болуп, Афганистан Демократиялык Республикасынын өкмөтүнүн тарабында иш алып барган. Расмий маалыматка таянсак, бул согушка советтик 620 000 офицер менен жоокер катышкан. Анын ичинен 14453 каза болгон. Ал эми Кыргызстандан 7000ден ашууну жоокер барып, 254 курман болгон. 1,5 миңдей жоокер ар түрдүү жаракат алган. 600 жакыны майып болуп кайткан. Эки кыргызстандык аскерге Советтер Союзунун баатыры наамы берилген. Кайтып келгендери Афган согушунда алган психологиялык стресстен, Афган синдрому. Эч улам жерде иштей албай, көпчүлүгү оорукчан болуп калды. Женева университетинин доктору Марек Сливенский менен Гилап институтунун Пакистандагы филиянын адиси Иджаз Гилиянин маалыматы боюнча 1,5 миллион афгандык жаран каза болгон. Мындан 25 жыл мурун 1989 жылдын 15 февралында советтик аскерлер урган жергесинен толугу менен чыгып кеткен. Бүгүн Кыргызстанда да бул күн белгиленди. Бүгүн Кыргызстандын бардык шаарларында, район борборлорунда Ауганстандын советтик аскерлеринен чыккан күнүнө 25 жылдыгы белгиленди. Ауган аскерлерине арналып сый тамактар, спорттук оюндар, жолугушуулар, концерттик программалар тартууланды. Ал эми кайтыш болгондорго багышталып, мечиттерде Куран окулуп, чиркөөлөрдө шам жагылды. Бишкектеги иш-чаралардын өзөгүн Ататүрк эл багында өткөн эскерүү митинги түздү. Афганистандагы жарандык согушта өзүнүн интернационалдык милдетин аткаруу үчүн 9 жыл бою кан кечип согушуп келген советтик жоокерлердин бул өлкөдөн чыгарылгандыгына ушул жылдын февралында туура 27 жыл толду. 9 жылга созулган афган согушу миллиондогон адамдардын жүрөгүндө өчпөс дарт калтырды. СССР кезинде бийлик тарабынан кабыл алынган ойлонулбаган чечимден Кыргызстанды да миңдеген жоокерлер азап чегишкен. Каза болгондордун жакындарынын күйүтү али күнчө басыла элек. Ауганстанга советтик аскерлер 1979 жылдын 25 декабрында киргизилип, 1989 жылдын 15 февралында чыгарылган. Ушул убакыт ичинде 620 миңдей советтик офицер жоокер кызмат өтөп, согушта 15 миңдей жоокер көз жумуп, 54 миң жоокер жарат алышкан. Кыргызстанда да 7141 тургун согушка катышып, душмандын колунан 300ден ашуун адам каза болсо, 1500 жоокер жарат алып, 4 жоокер дайынсыз жоголгон. Өлкөбүздө 2 адам Советтер Союзунун баатыры наамын алган. Алар Юрий Исламов жана Сергей Гушурин. Ауган согушунун ардагерлери, согуш кыйынчылыктарын көрүп келген тажрыйбалуу жоокер катары конфликттүү кырдаалдарда жардамдарын берип келишкен. 1979 жылдын 25 декабрында башталып, 1989 жылдын 15 февралына чейин созулат. Афган согушунда 2,5 миллион афган эли каза тапкан. Бул убактагы Ауган согушунда набыт болгондорго арналган эстеликтин жанында өткөн эскерүү митингине 500 киши катышты. Алардын арасында ауганчылар, Ауганстанда курман болгон аскерлердин ата-эне туугандары, мектеп окуучулары бар. Бийликтегилерден болсо Коргоо министри, Жогорку кеңештин Бишкек шаар кеңешинин депутаттары барышты. Өкмөттүн атынан сөз сүйлөгөн Коргоо министри Ауган согушунун катышуучулары жаш уландар үчүн жарандык коомдогу бирден бир аскердик тарбия булагы экенин баса билдирди. Убакыт тынымсыз секундаларды, сааттарды жана ондогондорду эсептеп жатат. Биздин жоокерлер мекенге кайтып келип, Амудария аркылуу өткөн СССР менен Афганистандын бөлүп белгилүү көпүрөдөн өтүп бара жаткан күндөн бери 23 жыл өттү. Афганистан аркылуу өткөн адамдардын бардыгына мен сый урматымды билдиргим келет. Ар бир ардагер афган урматтоо гана татыктуу. Урматтуу афган согушунун ардагерлери, сиздерди 15 февраль күнүңүздөр менен куттуктайм. Дайыма ден соолукта болуңуздар. Урматтоо менен Керимжанов Мыктыбек.